Чоң ата. О, кезим, кызым, келе кой, келе кой. Муну сиз жазгансыз да, качан жазганыңызды, бул жөнүндө айтып бериңизчи. Качан жаздым, кантип жаздым, ушуну айтып берейинби? Ооба. Макул анда, кел анда. Бул китепти, балам, 1998-жылы жазган. Могуларды тааныйсыңбы? Ооба. Бул ким? Манас ата. Манас ата. Анан могу калгандары биздин кыргыз баатырларыбыз, биздин чоң аталарыбыз. Бул биздин Кыргызстандын борбор шаары. Манас ата жөнүндө билесиңби? Манас ата биздин улуу баатырыбыз болгон. Илгери чоң мамлекет түзгөн, кыргыздардын чоң мамлекетин түзгөн. Анан, кызым, мына бул 1991-жылы биз мурдагы чоң СССР деген мамлекетте жашап келгенбиз да. Азыр биздин борбор шаарыбыз кайсы? Бишкек. Бишкек шаарыбыз. Ошол кезде биз СССР деген чоң мамлекеттин ичинде жашаганбыз да. Биздин борбор шаарыбыз Москва деп жашаганбыз. Ошол СССР жоюлуп, бир канча мамлекеттер өз өзүнчө бөлүнүп бөлүнүп кеткен кезде Кыргызстан дагы, биз дагы өзүбүзчө мамлекет болобуз, биздин Ала Тоо деген жерибиз бар, Ысык Көл деген сонун көлүбүз бар, ак калпактуу кыргыз элибиз бар, биз дагы дүйнөгө өзүбүздүн мамлекетибиз деп, эч кимге баш ийбейбиз, эч кимге көз каранды эмеспиз, өзүбүз жаңы мамлекет түздүк деп, анан бүткүл дүйнөгө декларация деген чоң документти жарыя кылган да. Ошол мамлекеттик чоң окуяны анан бүткүл дүйнөнүн элдери тааныган. Тааныган дегени ушул Кыргызстанда мамлекет болгонун алар ишенген. Ошентип биз кайрадан Кыргыз Республикасы деген эгемендүү мамлекет курдук. Эгемендүү дегенди түшүнөсүңбү? Эгемендүү деген өзүмө өзүм ээмин деген сөз да, мен эч кимге көз каранды эмесмин деп. Ошондон кийин анан бизде Кыргызстандын туусу кабыл алынган 92-жылы, а эгемендүүлүк 1991-жылы 31-августта кабыл алынган да. Андан кийин 92-жылы, бир жылдан кийин мамлекеттик туубуз кабыл алынган. Андан кийин гербибиз кабыл алынган. Мына могул туубузбу? Туубуз кандай экен өңү? Кызыл. Кызыл экен. Ортосунда эмне бар экен? Түндүк. Түндүгү бар экен. Түндүк деген бул үйдүн үстүндөгү тегерек жамгарага. Мына биздин үйүбүздүн, өзүбүздүн үйүбүз, өзүбүздүн үйүбүзгө өзүбүз ээбиз деген сөз. Бул үйдү качан курганбыз? Мен кичинекей элем анда. Эми бул үйдү биз 1990-жылы курдук да. Анда сен төрөлө элек болчусуң. Сенин атаң Темирлан дагы ал убакта кичинекей болчу. Анда Темирлан сенден да кичинекей болчу, 5 эле жашта болчу. Темирлан 5 жашта, апаң экөөбүз үчөөбүз, чоң апаң үчөөбүз ушул үйдү 1990-жылы кичинекей кылып курганбыз. Ал убакта айлык деген аз, көмүр алыш дагы кыйын болгон. Ошол 90-жылдардын башында менин айлыгым, жумуштан алган айлыгым 47 сом болчу. Ошондо көмүрдүн баасы бир тоннасы 150 сом болгон. А менин айлыгым канча экен? 47 сом. Анан ошого көмүр алыш да керек, кышында кийиниш керек, жазында үй куруп. Үйүбүздү оңдошубуз керек. Элдин баардыгы эле арандан зорго үй салган, кичинекей кичинекей эки бөлмө, үч бөлмө үй салып. Ал убакта көмүр да жок, отун да жок, иче турган суу жок да. А силерге суу жокто эмне кылчуңар эле? Иче турган сууну тетиги анда Ак Өргөндүн этегиндеги нан заводу деген бар болчу эски, кийин нан заводу иштебей калбадыбы. Ошол нан заводдон бочкага, флягаларга салып ташып келчүбүз. Ошол ташып келген суудан өзүбүздөн ичкендерди, ашкандарды анан көчөттөргө суу куйчубуз, көрдүңөрбү? Ошентип да. Анан кийин таза иче турган сууну бизге анан кийин машина менен ташып келип жүрдү, флягаларга, чакаларга, чараларга чейин эшиктерге тизип коюп, анан кийин жумушка кетчүбүз. Жумуштан келгенде сууну баягы флягаларга, чараларга куюп толтуруп койчу. Анан ошентип анан биз чай кылып, тамак кылып иччүбүз. Анан кийин бизге свет келди. Анан үйгө мына колонкаларга суу 1997-жылы келди. 97-жылы келгенде анан биз огородко бак тиктик, огородко бир нерселерди айдадык. Анда сиз каякта иштечүсүз эле, эмне кылчусуз эле? Менби, кызым? Мен окууну бүткөндөн кийин Токтогул деген биздин айылыбыз, билесиң да, Токтогул билесиңби? Биздин айылыбыз, Саркамыш деген, Тер жайлак деген, сен барып жүрбөйсүңбү? Ошол жерге барып, мектепте 9 жыл мугалим болуп иштедим. Андан кийин анан Бишкекке келип, ал убакта Фрунзе болчу, Бишкекке келип, мына азыркы мен иштеп аткан академияга конкурска катышып, анан иштеп калдым да. Анан ошого карабай, анан китеп жазып, алиппе жазып, мына сен окуган алиппени жазып, кыргыз тил жазып, момундай адабий окууларды жазып, анан могул «Наристе» деген алиппе жазып, аларды балдарга жазып, өзүң көрбөдүңбү могул. Анан ушинтип иштеп, ушул жерде калып калдык да. А бирок мына ошол оор турмушта биздин көп адамдар акча таап келиш үчүн көп чет өлкөлөргө кетип калды, билесиң да. Казакстанга кетти, Россияга кетти, Америкага кетти. Ошол жактан акча таап атышат. Акча таап, Кыргызстанга ата энелерине жөнөтүп атат. Ошондой оор жылдар болду. Андан кийин акырындап мамлекетибиз оңолду, айлыгыбыз көбөйдү, курулуш материалдарын сатып алып, анан үйүбүздү анан кийин чоңойттук. Анан сен кийининен төрөлдүң да. Анан ошол мына сен көрүп жүрөсүң, азыр бизде эмне бар? Үйдө свет барбы? Свет бар. Телефондор барбы? Телефондор бар. Троллейбус барбы? Бар. Троллейбус дагы келди. Дагы эмне келип атат бизге жакында? Газ келатат, газ келатат. Жолдордун баардыгы, чоң жолдор асфальттанды. Мына ошентип быйыл эгемендүүлүгүбүздүн жыл болгондугуна быйыл 27 жыл болот да. Сиз айтып бергендер аябай кызыктуу экен, дагы кызыктарды айтып берсеңиз. Эми, кызым, бизде көп эле окуялар болду Кыргызстанда. Кыргызстанда биз дагы башка өлкөлөрдөй болуп өнүгүп, билимдүү болуп, завод фабрикалары көп болуп, элдер өзүбүздүн мамлекетибизде иштеп, ата энелери, бала чакалары өзүнүн үйүндө болушуп, Кыргызстанды өнүктүрүш үчүн бизге көп нерселер керек да, кызым. Анткени бизде мына ошондой шарт түзөбүз деген багытта көп окуялар болду. Эки үч революция болду, бийликтер алмашты. Мунун баардыгы Кыргызстанды оңойбуз, Кыргызстандын элин бактылуу кылабыз, кыргыз элин, жерин өнүктүрөбүз, башка башка чоң мамлекеттердей, бай мамлекеттердей биздин дагы мамлекетибиз бай болсун, өнүксүн, өссүн, элибиз дагы бай жашасын деген ойлор менен көп биздин адамдарыбыз түрдүү ойлорун айтып жүрүшөт. Кыргыз элибиз деп, жакшы тарбиялуу болуп, билимдүү болуп, анан ушундай сендей болгон кыздар, балдар жакшы кыздар болуш керек, жакшы балдар болуш керек, билимдүү болуш керек. Ошондо гана биздин элибиз мыкты болот, мамлекетибиз бай болуп өнүгөт. Ошондой кыз болосуңбу? Ой, алтын кызым, ошондой кыз бол.